Посттун жанында кампа күйдү. Мына танка күйүп атат, танка улам улам жарылып атат. Жигиттер, кайрандарым, апаат күнү жалындык бир силерге, бир Кудайга. Мекен да тирүү экен, аалам тирүү, жигитке жүрөк берсе булкуналган. Бийиктин баркын, баасын барчын билет. Шумкарга тагдыр буйруч шукшурулган. Мекендин жүгү мага артылды деп, мекендин асманына учту бир жан. Балапан үчүн бакта уядагы батберек учуп турган асман үчүн жаныңа алмаштырдың күнөө ааламды, сен эми өмүр болуп кайтаарың чын. Кудайдын жүрөгү адам, канат адам, болдуңар жүрөк дагы, канат дагы. Жакыным болдуң жерди каратпаган, алысым болдуң асман тараптагы. Бегиң жок үчүн чебин теңин билер, бийиң жок үчүн зарды арды билер. Өлүмдү карай силер чекиндиңер, мекеним болуп турдуң ар бириңер. Акыркы мүнөттөрдө күлгүн өмүр, эмнеде болду экен эс оюңар? Силердин төбөңөрдө ким бирөөнүн илинбей калган эски чокою бар. Эмнелер келди экен ой санааңа? Жашадым деп ойлодуң, жашабадым. Аядың апакеңди жол караган, таядың тайып аткан асабаңды. Өмүрдү аядың го жалжылдаган, өлкөңдү аядыңбы жетиле элек. Боло алат тура мекен жалгыз адам, мекенсиз адам бирок жетим өлөт. Таянаар кишиң калбай жан жагыңда, өбөктөп куладың го куралыңа. Көнгөндөр жалган ыйлап, жалган ырдап, өмүрдөн башканы эле сурагыла. Жашоону жалгап турган теңдеп тескеп, от элең, суудай элең, бороон элең. Мен эми сени жоктоп, сени эстеп, мен сени өлтүргөндөй боло берем. Жигиттер, кайрандарым сабалаган, үлгүсү боло алдыңар бийиктиктин. Кабырын көтөрдүңөр бабалардын, кадырын көтөрдүңөр жигиттиктин. Кабырын көтөрдүңөр бабалардын, кадырын көтөрдүңөр жигиттиктин.